Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Таалага дагы эң сүйкүмдүү болгон амалдардан бул жакшылыкка үндөштүк, жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу, андан эскертүү болуп эсептелинет. Жакшылыкка чакырыштык, шарият үйрөткөн жакшы иштерди башка адамдарга дагы үйрөтүштүк. Мына ошол амалдарга чакырыштык. Ал эми шарият харам кылган, шарият тыюу салган иштерди адамдарга үйрөтүп, мына ошол нерселерди эскертип, аларды кайтарыштык. Бул Аллах Тааланын эң сүйгөн амалдарын бири болуп эсептелинет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дагы пайгамбар болуп жиберилгендигинин эң чоң максаттарынан бири мына ушул болгон. Адамдарга Аллах Тааланын жалгыздыгын таанытыштык, Аллах Тааланын буйругун жеткириштик болгон. Жалгыз Аллах Таалага ибадат кылуу бул пайгамбардын милдети, вазифасы болгон. Жана ошондой эле пайгамбарга эрчиген момун пенденин дагы сыпаты мына ушундай болуш керек. Кайсы бир жерде жаман шарият кайтарган бир мункар иш көрүп кала турган болсо, мына ошону колунан келишинче аны кайтарганы аракет кылыш керек. Эгер кайтарганы күчү жетпей турган болсо, мына ошол нерсени жүрөгүнөн жек көрүп коюштук. Бул чыныгы момундун сыпаты. Жана ошондой эле урматтуу мусулман бир тууганым, адамдарга жакшылыкты үйрөтүш керек. Жакшы амалдарды, шарият буйруган көркөм сыпаттарды, көркөм адеп ахлактарды жана шарият адал кылып берген таза жолду адамдарга баяндап, аларды даават кылып чакырып туруштук. Бул Аллах Таалага эң жагымдуу, Аллах Тааланы ыраазы кыла турган, Аллах Таала тараптан улуу сооп боло турган эң улуу амалдардын бири. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Ахаббул амали илаллахи иману биллахи, сумма силатур рахим, сумма ал-амру бил ма'руф ва нахи анил мункар." Аллах Таалага эң жагымдуу амалдар бул Аллах Таалага иман келтириштик. Өзүнү гана жалгыз деп тааныштык, өзүнө гана жалгыз ибадат кылыштык. Андан кийин тууган урук менен болгон мамилени бекемдештик. Андан кийин жакшылыкка буйруштук жана жамандыктан кайтарыштык деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллах Таалага эң сүйкүмдүү болгон амалдарды мына ушинтип баяндап берет. Жана хадистин улантысында пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Абгадул амали илаллахи ал-ишраку биллахи, сумма катиятур рахим" дейт. Аллах Тааланын карында калган амалдардан дейт, бул Аллах Таалага шерик коштук. Аллах Таала инсаниятты жалгыз жараткан болсо, жер бетиндеги махлуктардын баарын өзү жалгыз жараткан болсо, пенде Аллах Тааланын дагы башка шериги бар. Аллах Таалага дагы башка нерсени кошуп сыйынып жибериштиги бул Аллах Тааланын каарын келтирген амал. Андан кийин тууган урукун болгон мамилени үзүштүк. Бул да Аллах Тааланын каарында кылган амалдар деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге баяндап берет. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Таалага эң сүйкүмдүү болгон амал бул некен? Адамдарды жакшылыкка чакырыштык, жамандыктан кайтарыштык. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, жакшылыкка чакыруу бул ар бир мусулмандын башындагы милдет. Ар бир мусулмандын башындагы парыз болуп эсептелинет. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде момундарды сыпаттап: "Вал муъминуна вал муъминату ба'духум аулияу ба'д." Момун эркектер жана момун аялдар булар бири-бирине дос дейт. Алардын сыпаттары: "Я'муруна бил ма'руф ва янхауна анил мункар." Алар адамдарды жакшылыкка чакырышат. Шарият үйрөткөн, пайгамбарыбыз көргөзүп кеткен жакшы иштерди адамдарга үйрөтүшөт. Жана мункар иштерден адамдарды кайтарышат дейт. "Ва юқимуна ссалах ва ю'туна ззака." Жана намаздарын тургузушат, жана зекеттерин беришет. "Ва юта'ину Аллаха ва расула." Аллах Таалага жана пайгамбарына моюн сунушат. "Улаика сайархамухумуллах." Аллах Таала мына ушундай момундарды
ертең қиямат күніне барғанда өзінің ырайымын алады. Инналлаха азизун хаким. Аллах Тағала азиз жана хаким, данышман болған зат деп Аллах Тағала Құран кәрімде момындардың сыпаты мына ушындай сыпаттап өтеді. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, момунун сыпаты мына ушундай экен. Адамдарга жакшылыкты үйрөтүп, алардан бир мункар ишти көрүп кала турган болсо, алар бир арам ишке жакындап атканын байкап кала турган болсо, аларды эскертип, аларды кайтарып турат. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, бул адамдарды жакшылыкка үйрөтүп, жамандыктан биз кайтарбай турган болсок, анда адамдар өтө бир бузуку иштерге малын кетишет. Жер бетинде бузукулук тарап кетет. Аллах Таалага дагы башка бирөөнү кошуп, ибадат кылып сыйынып кетишет. Адамдар кабырга барып сыйынып калышат. Адамдар тоо ташка барып сыйынып калышат. Адамдар дарактарга барып сыйынып калат. Адамдар ушул жаралган бир макулук, тоо таш, дагы башка ушундай бир арзыбаган бир нерселерге адамдар сыйынышып, андан жардам сурап, андан бир өзүнүн муктаждыктарын сурап, адам дуа кылып, ага сажда кылып, дагы башка ушундай амалдарды кылып жиберишет. Же болбосо арамдан кесип кылып башташат. Бирөөнүн малын зулум менен тарта баштайт. Же болбосо зына иштери көбөйөт. Жер бетинде баранда процент иштери көбөйөт. Жер бетинде дагы башка ушундай туугандыргын болгон мамилелер бузулат. Үй бүлөдөгү ынтымак кетет. Үй бүлөдөгү бала чака жетим калуусуна, үй бүлөнүн ажырап кетүүсүнө, жана башка ушундай ар кандай бузуку иштердин көбөйүп кетүүсүнө бул адамдар жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтарбай калуусу мына ушул нерсеге алып барат. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткат: "Ла тaqуму саату хатта ла юқалу фил арди Алла Алла" дейт. Кыямат кайым болбойт дейт, качан жер бетинде Аллах Аллах деп айтпай калган адамдар болмойнча дейт. Демек, адамдар жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтарбай калган кезде гана кыямат күнү болот экен. Кыямат күнүнө мына ушундай жаман адамдар калат, алар бири-биринен көргөн жаман иштерди кайтарбай калат. Бузук иштерди кылып аткан көрүп калган болсо, арам иштерди кылып аткан көрүп калган болсо, бирөөлөргө зулум берип аткан көрүп калган болсо, дагы башка иштерди кылып аткан көрүп калган болсо, мына ошондо бири-бирин кайтарбай, бири-бирине көңүл бурбай калат. Же болбосо адамдар бири-бирине жакшылыкты таратып, бири-бирине шарият үйрөтүп, бул динден үйрөтүп, мына ушундай жакшы иштерди кылбай калган кезде кыямат болот деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге кабар берип атат. Жана ошондой эле урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Таала Куран Каримде төмөндөгүчө бул жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтаргандарды мактап өтөт. Ла хайра фи касирин мин ажвахум илля ман амара би садакатин ау ма'руфин ау ислахун байнан нас. Силердин 2ден 3дөн болуп шыбырашкан сөзүңөрдөн эч кандай жакшылык жок дейт. Бир гана ким адамдарды садака берүү үчүн, адамдарга жакшылыкты үйрөтүш үчүн, урушуп калган адамдардын ортосун жараштырыш үчүн гана адамдар шыбырашып сүйлөшө турган болсо, мына ошондо гана пайда бар дейт. Ким ушул жогорудагы иштерди бирөөлөргө садака бере турган болсо, жакшылыкка буйруй турган болсо, урушуп жанжалдашкандардын ортосун оңдоп кое турган болсо, мына ушунун ишин Аллахтын жүзүн каалап аткара турган болсо, Аллах Таала бул пенделерге кыямат күнүндө ажрон азиман, өтө улуу соопторду берет деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге муну ушундай баяндап берет. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, бул даават өтө негиздүү болгон иш. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбар болуп жиберилген эң чоң себептеринин бири мына ушул болгон. Аллахтын динине чакыруу, адамдарга динден таалим берүү, жана Аллах Тааланын буйругу жер бетинде тейленип жаткан болсо, Аллах Таала арам кылган иштерди адамдар жасап жаткан болсо, мына ошол нерседен кайтаруу бул пайгамбарыбыздын милдет болгон. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дааватын эч качан үзгөн эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жолдо бара жаткан кезде дагы даават кылган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам керек болсо өзүнүн минген уунасына бирөөнү ушкаштырып бара жаткан болсо, аларга да даават кылган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам базарларга барып даават кылган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам элдер чогулган жерге келип даават кылган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай дааваттын айынан өтө каттуу бир зыянга учураган болсо дагы, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды таш баран кылышып, пайгамбар таяк менен анын четин канаткан кезде дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул дааватын токтоткон эмес. Пайгамбар адамдарга жакшылыкты үйрөтүүдө мына ушундай өтө
кызыктар адам болгон. Жада калса пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мадинага хижрат кылып жаткан кезде дагы, ошол жолдо бара жаткан кезде дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам адамдарга даават кылып кеткен. Бул тууралуу Умар разияллаху анху айтат: "Күннәмә Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам фи сафар." Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биз бир сапарда болуп калдык дейт. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир арабиди көрүп калды. Ошол чөлдө жашаган бир араб кишини көрүп калды дагы. Фаламмадана минху, пайгамбар саллаллаху ошол арабига жакындаган кезде андан сурады: "Айна турид?" "Эй, киши кайда бара жатасың?" дейт. "Кала иля ахли." "Өзүм үй бүлөмө бара жатам" дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Халлака иля хайрин?" "Мен сага жакшылыкты үйрөтүп коеюнбу? Бир жакшы ишке баштап коеюнбу эй киши?" дегенде жанагы киши: "Ва ма хуа?" "Ол жакшы иш дегениң эмне?" дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Кала ан ташхада ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах ва анна Мухаммадан абдуху ва расулу." Аллахтан башка сыйынууга татыктуу Кудай жок, ал жалгыз, анын шериги жок, жана Мухаммад анын кулу жана элчиси деп күбөлүк бер деп пайгамбар мына ушул шахадат келмесине чакырып атат. Ошондо жанагы араби карап: "Мен шахидин алама тaqul?" "Сен айтып жаткан сөзүңө бир күбөгө өтүүчүлөр барбы? Кимди күбөгө өткөрөсүң?" деп пайгамбар кайрылган кезде пайгамбар саллаллаху "Хадиги шажара." Монол дарак менин пайгамбар экендигиме, менин келген нерсем чын экендигине, мен айтып жаткан сөзүм бул чындык акыйкат экендигине мына ушул дарак күбөлүк өтөт дейт. Ошондо пайгамбар саллаллаху жанагы даракты чакырат. Жанагы дарак чакырган кезде дарак ордунан үзүлүп, ошол жерде сайылып турган, өсүп турган дарак ордунан үзүлүп, пайгамбар саллаллаху алейхи жанына кадимкидей басып келет. Басып келген кезде пайгамбар саллаллаху ошол даракка 3 жолу келмени айтты дейт. Күбөлүк бергениң Аллахтан башка Кудай жок, Мухаммад анын кулу жана элчиси деп 3 жолу айткан кезде жанагы дарак артынан пайгамбар саллаллаху кайталап, андан кийин барып, жанагы ордуна барып кайра туруп калды дейт. Буну көргөн араби не дейт? Ража арабиин ила қомихи, өзүнүн коомуна кайтты дагы пайгамбар саллаллаху айтты ал: "Мен өзүм коомума барып туруп, сен айткан нерсеге даават кыламын" дейди. Эгерде алар мага даават кылып, дааватыма жооп бере турган болсо, анда сага алып келип баарын мусулман кыламын дейт. А эгерде жооп бербей турган болсо, мен өзүм жалгыз сага кайтам, сен менен өмүр бою бирге болом деп, ушинтип жанагы араби жооп бер дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дааваты бул хижрат кылган кезде дагы, сапарга чыккан кезде дагы үзүлгөн эмес экен. Жада калса пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дааваты бул ооруп жаткан кезде дагы кылган. Пайгамбар акыркы бул дүйнөдөгү демин берип аткан кезде дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам даават кылып кеткен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кайсын жерге барбасын, кандай бир падышалар болбосун, кандай бир ууру болбосун, кандай бир топ болбосун, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам булардын баарына даават кылып кеткен. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, бул адамдарга жакшылыкты үйрөтүп, аларды жамааттан кайтарыштык мына ушундай улуу пайгамбарлардын вазипасы болгон, пайгамбарлардын милдети болгон. Аллах таала мына ушул даават себептүү, мына ушул дин себептүү өзүнүн пайгамбарларын бизге жөнөткөн. Биз дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн бекем кармап, Аллах тааланын буйруктарына моюн сунуп, адамдарды жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтара турган болсок, бизге дагы үлкөн сооптор берилет. Мындан сырткары дагы адамдар жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтарыштыктын сооптору аябай улуу. Биз мына ушу менен чектелебиз. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.